Бул кино бүткөндө баардыгыбыз топуракка айланабыз. Махшар майданда тирилип, бирме бир жолугабыз. Ошондо ар кимдин чыныгы жүзү көрүнөт, аркасында эмне иши барлыгы көрүнөт. Ошол күнгө даярбызбы? Бизге доомат кылгандар, баардыгыбыз топуракка айланабыз. Кудай буюрса, махшар майданында көрүшөбүз. Ар кандай күндөр болушу мүмкүн, караңгы түндөр болушу мүмкүн. Жок учурда шүгүр кыласыз, бар учурда ихсан кыласыз, садака кыласыз. Ар нерсеге көздү жумуп кете бербейсиз, бирок себепсиз эле кубанып кете бербейсиз. Армандуу дүйнөдө арман кылып өлүп кетиш туура эмес. Жашоого бир келдик деп нафсын айтканын кылып кетиш дагы туура эмес. Адал жолго жетпейт, эгерде арамды таштап, арамдан кача билсең. Ар кандай дооматтар болушу мүмкүн жашооңузда, ар кандай оорулар болушу мүмкүн жашооңузда. Ага адам себеп болушу мүмкүн. Кээде бизге дагы ар кандай дооматтар кылышы мүмкүн, провокация оюндар уюштурушу мүмкүн. Дин алымдарына өзгөчө, устаздарга өзгөчө кылбаган иштери калбады. Жумурткадан кыр издеп тийишкени башка адам калбагандай, устаздарга тийишет, ар кандай оюндарды уюштурат. Жада калса жатак бөлмөлөргө видео кылышып, тартышып, интернетке чыгарышат. Балким, бул күн сизге, бир күн башка бирөөгө, балким, мага туура келип калышы мүмкүн. Кудай Таалам өзү сактасын. Доомат кылган адам доомат көрмөйүнчө өлбөйт. Ушуну унутпасак болду.